Токтогул атындагы №1 мектеп гимназиясынын 3В классынын класс жетекчиси Өмүракунова Элиза Сапарбековна. Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Жагымдуу маанай тартуулайм. Келгиле, балдар, бири бирибизди карап жылмаябыз, көңүлүбүздү көтөрөбүз, жылмаябыз, күлөбүз. Тарбиялык саат. Бүгүнкү өтө турган темам: ата энем менин бактым. Ата эне деген сага ким? Ата аскалуу тоо, эне анын боорундагы булак, бала экөөңө тең жанып турган шам чырак болот. Үй бүлө бир чоң мамлекет. Үй бүлөлүк мамлекетти ата эне түзөт. Менин сүйүктүү окуучуларым, ата эне үй бүлөнүн куту, жашоонун башкы каарманы, нуру чачыраткан жарыгы, баардык жакшылыкты өзүнө камтып турган, балдарына болгон сүйүүсү чексиз. Силерди бул жарык дүйнөгө келишиңерге себепкер болгон ата эне болот. Тарбиялап өстүргөн ата энеңердин ак сүтүн актагыла. Өмүр бою ата энеңерге ак кызмат кылып, алардын ыраазычылыгын алгыла. Ачык айтып, ак сүйлөп, ата энеңердин жүзүн жарык кылгыла. Ата эне эч качан өз балдарын жаман болсун деп тарбиялабайт. Ата эне балдарын ар дайым жакшы болсун, адам болсун деп тарбиялап келет. Силер адептүү, ыймандуу болсоңор, жаман адам болбойсуңар. Ошондуктан ар дайым жакшы адам болууга умтулгула. Ата энеңерди сыйласаңар, силер дагы ата эне болгонуңарда сый көрөсүңөр балдарыңардан. Ар дайым ата энелер бар болсун. Ата энелер бар силердин бактыңар. Ата энелерди сыйлайлы, урматтайлы.